Ысык Көл облусунун Сары Ой айылындагы Асыл пансионаты 2017 жылдын июнунда ал кездеги өкмөттүн чечими менен билим берүү жана илим министрлигинин балансына берилген. Ошол кезде эле премьер-министр болуп турган Сооронбай Жээнбеков Ысык Көл облусуна болгон иш сапарында имарат ремонтторун жана 400 орунду 5 кабаттуу жаңы ден соолук чыңдоо борборун куруу иштерин баштоону тапшырган. Бүгүнкү күндө бул жер бүткүл Кыргызстандын мугалимдеринин эс алуу жайы. Жакынкы келечекте ал жыл бою үзгүлтүксүз иштейт. Ар бир мугалим үчүн мугалимдик кесип дагы бул жөнөкөй кесип эмес. Бул мындай жакшы ден соолукту талап кыла турган кесип деп айтсак болот. Ошондуктан биз мугалимдердин ишмердүүлүгү, иши мындай сапаттуу болсун десек, алардын ден соолугун дагы биз карашыбыз керек сөзсүз. Бир жыл мурун 2017 жылы өкмөттүн чечими чыгып, ошол Асыл пансионаты билим берүү министрлигине өткөрүлүп берилди. Ошол бир жылдан бери аябай чоң иштер жүргүзүлүп, бул жерде курулуш иштери, капиталдык ремонт иштери, госстрой аркылуу мына бүгүнкү күндө 11 жаңы имарат ишке киргизилип, биздин мугалимдер ушул эс алууда деп айтсам болот. 28 июлдан бери мына 12 күн болду. 12 күндүн ичинде мына 300дөй биздин мугалимдерибиз ар кайсы райондон келип, ушул жерде өзүнүн ден соолугун карап, мына эс алып атышат. Анан мына акыркы группаны өзгөчө айтып кетсем, кечээден бери ошол чоң бир группа бияка келди. Бул 53 мугалим. Ошол 53 мугалимге биз ошол биздин салттуу жыл сайын өткөн августтук конференциясынын алкагында ошол биздин мугалимдерибиз аябай чоң ийгиликтерди көрсөтүп, ошол олимпиаданын жеңүүчүлөрүн балдарды даярдап, жалпы тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча дагы аябай жакшы жыйынтыктарды көрсөткөн мугалимдерге биз бюджет тарабынан каражат бөлүп, мына бүгүн ушул жерде эс алып атышат. Бизде бүгүнкү күндө дагы бир чоң пландарыбыз бар. Ушул пансионатта жыл бою өзүнүн дагы ден соолугун чыңдоо бир ушундай борбор түзүп, келечекте ушундай борборго айланса дагы жакшы болот эле. Анткени бизде билим берүү системасында бүгүнкү күндө 79 миңдей мугалим иштеп атат. Алар үчүн бул аябай маанилүү долбоор деп айтсам болот. Анткени ушул пансионатта биз жыл бою өзүбүздүн бир өзгөчө мындай бир площадка түзүп, ушул жерде биздин семинарларды, конференцияларды уюштуруп, мугалимдердин арасында да бир маектешүү уюштуруп, ошондой бир площадкага айланса деп айлансак болот деп ушундай пландарыбыз бар. Было очень приятно получить приглашение. Во-первых, нас пригласили сюда отдохнуть, вот именно как благодарность того, что наши дети нас отметили как государство нас. Бизди бул жака эс алууга чакырышты. Муну менен биздин балдарга билим берүүдөгү эмгегибизди жетекчилик мамлекет белгилеп жатат. Бул жерге эс алууга келгенде мен мамлекеттин мугалимдерге болгон камкордугун өз жон терим менен сездим десем болот. Мамлекет мугалимдерине дегеле элге камкордук кылат экен деген бүтүмгө келдим. Анткени биз деле элдин бир бөлүгүбүз да. И в общем, о народе, будем так говорить, да, потому что мы частичка нашего народа, Кыргызстана. Биз азыр карап атабыз, ар кандай форматтарды кантип биз уюштурсак болот деп. Анткени мурда бул ошол өзүнүн нормативдик укуктук документтери боюнча бул пансионат эле болчу. Биз азыр өзгөртүүлөрдү киргиздик. Азыр бул ден соолугун чыңдоо борбору деп жыл бою иштей турган ошондой бир жобосун иштеп чыктык. Ошондой пландарыбыз бар, буюрса ишке ашырабыз. Эшиктен киргенде ушунчалык сүйүндүк. Кирсек жаңы пастелдерди салып атыптыр, жаңы жууркан төшөктөр, жастыктар, Түркиядан келген полотенцаларды коюп, ваннасы, туалети бардыгы тең ушундай бир сонун шарттар түзүлүптүр да, ичинин бардыгын тең ремонт ушунчалык жакты айтканга сөз жетпейт да. Биринчи жолу ушул мамлекеттин ушундай камкордугун сезишим да. Анан ушу президентибиз Сооронбай Шариповичке, билим министри Гүлмира Каримовнага жана башка жетекчи кызматтарга аябай ыраазымын.
ушундай мугалимдерге ушунчалык камкордук көргөндөн кийин, значит, мугалимдердин кадыр баркы бул жогору көтөрүү, мугалимдерди элдин алдында мугалимдердин ушундай эмгегин жогору баалоо деген немеге түшүнүккө келдим да. Демек биздин деле эмгегибиз бааланып ушундай бир жакшы жерлерде эс алууга мүмкүнчүлүгүбүз түзүлүп, өзүбүздү ушундай бир өзүбүздү жогорку деңгээлде баалай баштаган ушу жетекчилерге ыраазычылыгымды билгизем да. Мугалимдерге болгон мындай колдоо эгемендүүлүк алгандан берки алгачкысы. Билим берүү тутумунда бүгүнкү күндө болжол менен 79 миңдей адам эмгектенет. Системаны өнүктүрүү, өлкөнүн педагогикалык корпусун колдоо, билимдүүлүктүн престижин калыптандыруу, бир кездеги мугалимдик жогорку статусту калыбына келтирүү. Мунун баары мамлекеттин приоритеттүү багыты болуп саналат. Кыргызстанда заманбап технологияларды колдонуу боюнча масштабдуу долбоорлорду билим берүү системасын жаңы деңгээлге өткөрмөйүнчө ишке ашыруу мүмкүн эмес. Ал эми билим берүү тутумунун башында ар дайым педагогдор турат. Андыктан мугалим мамлекеттин көңүл буруусунун борборунда болот. Мугалимдердин абалын жакшыртуу жана алардын престижин жогорулатуу боюнча башкы чаралар дагы алдыда.